Эми кезектеги видео ушул аралашмаларды тартууга келип жетти. Сектор 4-төгү бардык аралашмаларды тартабыз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Бишкектеги ушул унаалардын 13 февральда баасы кандай болуп атат? Биз менен чогуу билиңиз. Ушул Mercedes-Benz 210'дон баштаймын. 2002 жылы чыгарылган. 2.4 объемда 4700 доллар. Коробка автомат, дөңгөлөктөрү кышкы, элеганс комплектацияда. Салон ачык. Ушундай универсал отургучтар болсо, кожаный мультироль. Кузовту өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эч кандай азыр жасала турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Ушунун жанында Ford Maverick чыгарылган жылы 2003, 3 объемдо, баасы 5700 доллар. 255 000 жүргөн пробеги. Салон ушундай. Кузовта азыр жасала турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Ушунун жанында Toyota Avensis турат, универсал. Азыр кузовту тартып көрсөтөйүн. Кузовта азыр жасала турган жумушу жок. Коробка автомат, 2 объемдо. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Баасы 6000 доллар. 2000 жылы чыгарылган. Эми ушунун жанында Nissan Almera 2002 жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 4400 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Кузовта жасала турган жумушу жок. Коробка автомат. Ушун жакта Honda CR-V. Бул унааны да тартууну көпчүлүк суранган болчу. 96 жылы чыгарылган, 2 объемдо, 480 000 сом. 4800 доллар экен азыр. Бир аз адашып кеттим. 4800 доллар. Салон мына ушундай. Запаскасы бар, кузовта жасала турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Honda Odyssey 2001 жылы чыгарылган, 2-3 объемдо 5800 доллар. Кузовтун абалы жакшы. Кузовта жасала турган жумушу жок. Дөңгөлөктөрү кышкы. Коробка автомат. Mercedes 211 2003 жылы чыгарылган, 3-2 объемдо, 7200 доллар. Салон жабык. Ушундай ачык. Салон ачык экен. Кожаный салон, подогрев сиденья бар. Ушундай ачык түстө салон жакшы экен. Коробка автомат. Кузовта азыр жасала турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Арткы покройниктери бар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Toyota Corolla жылы 2004, 1.4 объемдо, то есть 1.7 экен, 5100 доллар. Пробег 217 000 километр жүргөн. Кузовта жасай турган жумушу жок. Кузовтун абалы жакшы. Дөңгөлөктөрү кышкы, титан дискада, ичинде монитор бар. Коробка механика.
А бул жакта жакшы абалда Toyota Forester турат. А чыгарылган жылы 2002, 2 объёмдо 6000 доллар. А турбо дейт. Азыр салон тартып көрсөтүп коёюн беке. Ушундай монитор бар салон. Жасай турган жери бар беке? Жок, айдет. Жасаштын кереги жок. Жок а? Аха. Түшүнүктүү. А жасала турган жумушу жок дейт. Кузовтун абалы жакшы. Кузовто дагы жасала турган жумушу жок. Азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Toyota Highlander 2002 жылы чыгарылган. 3 объёмдо баасы 10,5 миң доллар. А 4 ВД. Кузовто азыр жасала турган жумушу жок. Артка фаркоп бар. Дөңгөлөктөр кышкы. Салон ачык экен. Ичинен эле тартып көрсөтөйүн. Коробка автомат, отургучтар кожаный. Пробег 190 000 километр жүргөн. Honda Stream чыгарылган жылы 2002, 1.7 объёмдо 5200 доллар. Байланыш номери ушул. Дөңгөлөктөр кышкы. Кузовто жасала турган жумушу жок. Коробка автомат, отургучтар ткань, монитор бар. Ушунун жанында Honda Fit турат. 2003 жылы чыгарылган, 1.3 объёмдо 5700 доллар. 5400. Кузовто жасала турган жумушу жок. Кузовтун азыркы абалы жакшы. Honda CR-V 96 жылы чыгарылган, баасы келишимдүү дейт. Баасын көрүп өттүрмүн. Азыр эс ушул жерде болсо баасын сурайбыз. Монитор бар, отургучтар ткань. Коробка автомат. Запаскалар жайында кузовтун абалы жакшы. Эч кандай урулган же чыйылган жери жок. Ушунун жанында BMW. Бул алдыңкы ушул бамперинде бир аз жумушу бар экен. Баасы дагы келишимдүү дейт. 2001 жылы чыгарылган, 1.8 объёмдо. Байланыш номери 0700 08 06 99. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы. Эси бул жакта и ваша. Mercedes 210 2002 жылы чыгарылган, 3.2 объёмдо, баасы 7600 доллар. Ушул номерге байланышасыздар. Авангард комплектацияда, универсал. Дөңгөлөктөрү кышкы, мындай өзүңүздөр көрүп тургандай, титан дискада, жакшы абалда. Кузовтун абалы жакшы, эч кандай урулган, сызылган жери жок. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Так, азыр салонду да тартып көрсөтүп коёюн. Автомат коробка, мына ушундай монитор бар. Отургучтар кожаный. Мультируль. Nissan Primera. Так, чыгарылган жылы 2002. 2 объёмдо 3700 доллар. Коробка автомат, расход жүзүнө 8-9. Ушундай автомат коробка, отургучтар велюр экен, сыртынан чехол капталган. Монитор бар.
Uşunun canında Mercedes Benz S Class S500. Bunun так азыр чыгарылган жылын көрөбүз. 2006 жылы чыгарылган 3-5 объемда. Алмаштыруу жолдору бар экен. 10,5 миң доллар. Коробка автомат. Расход. Жүзүнө 15-16. Салон жабык экен. Мына сыртынан тартып көрсөм. Кожаный салон, мультироль, монитор бар.